Нурланбек Шакиев и Улан Примов хотят поменять внешний вид нашего флага. Они хотят изменить форму лучей солнца с волнистых на прямые. Мы узнали у людей, насколько это оправдано и стоит ли эта проблема внимания народных избранников. Туура эмес. Өзүнүн орду менен турган жакшы да. Желектен башка түкүрүк мүрүктүн баарын ойлоп табышты, каякта ызы чуунун баарын. Желектин монусу жакта. Эскиси эле? Эскиси эле. Элдердин каалоолору аябай көп да. Мисалы үчүн, элементарный эле нерсе, жер маселеси чечилбей жатат, участок маселеси чечишпей атат. Анан көрө элди ойлошпойбу. Бүт баары налогдун баарын көтөрүп атышат, бүт эменин ызы чуу болуп атышат. Кымбатчылык болуп атса. Кымбат болуп атат, бүт жердин баары кымбат. Жумуш маселеси жетишпей атат, эки жака элдер кетип атат. Мисалы үчүн, мына өзүмдү алсам эле, мен өзүм чет элге кетип атам да иштепчи, жумуш жоктун айынан. Если народ доверяет этим людям, которые сидят на власти, да, вопрос пенсии, вопрос учителей, врачей, вопрос о том, что кадры уезжают из страны, да, молодежь не хочет оставаться. То есть здесь, получается, мы просто с вами заходим в очень нехорошее состояние, то есть экономика падает, да. Вот очень много других вопросов, а почему решили флаг обсуждать? У нас всегда были люди, которые отвлекают людей. Для чего-то тоже нужно, скорее всего. Желектен башка деле жумуш толтурат. Эми элдин көйгөйлөрүн ойлоп, элдерди карап, аялдардын укуктарын коргошпой атпайбы. Аялдардын укуктарын коргошсун, кыз балдарга жакшы мамиле кылганды үйрөтүшсүн, тарбияга чакырсын. Депутаттар өзүнө окшогонун тандап атыптыр, муну биз тандап атабыз. Депутаттар мыйзам жазганы менен эч убакта аткарылбайт, алтындар. А бирок эми ошо кудай ошолорго бир акылмандуулук берсе экен, ошолорго бир тиги акылмандуулук берип, өзүнүн эли үчүн, жери үчүн ар бир элдин максатын аткара турган болсо, ошондо жакшы эле. Менин оюм боюнча, мурдакы боюнча эле калган туура го дейм. Азыркысы, билбейм, жаккан жок мага. Именно бизде муктаж адамдар көп азырынча. Например, элементарный жолдор оңдолбой аткандары бар, элементарный баягы балдардын көйгөйү чечилбеген маселелер бар, мектеп маселеси бар, садик маселеси көп эчи, айта берсек азыр. Ну, здесь больше красивее. Старые, да? Да, старая. Расширить немного дороги. Было бы как-то удобнее не сходить где-то там вон далеко от остановки, а именно на остановке, чтобы было удобнее. Побольше садиков, школ открыть. Бирок депутаттардан мен ушунчалык бир жакшы иш кылган бир нерсени көргөн жокмун, алтыным. Биринчиси. Эскиси эле жакшы. Жашылдандыруу, еще бак-дарактарды тигип, лучше мындай нерсе менен заниматься эткенден көрө, бул мурунку эле жакшы да. Азыркысы, билбейм, азыркы жаңысы жаккан жок, лично мага жаккан жок. Жол проблемасы болуш керек биринчиден жана таштанды мусор. Жердин, мына айылдагылар, биз деле айылдан келгенбиз, бүт кымбат, налог палог деген, налог төлөбөсөк да, башка суусу кымбаттап кетти, бүт немелер, солярка кымбат, бүт немелер чыгып атат, суу маселелери. Мына айылда эле суулар, полелар сугарылбай жүрөт. Мен депутаттар эми баягы биринчи класстын окуучусундай болуп эле тиги кээде немеге каникулга чыгып кетишет, ошонусу жакпайт магачы. Чечип коюшса жакшы болмокчу. Могу герб серптери, флагдарын өзгөртүп жүргүчөчү, андан башка деле жумуштары көп го дейм. Даже символические изменения внешнего вида нашего флага означает, что придется поменять все флаги в стране, все книги и учебники во всех школах и университетах, и даже все стенды в госучреждениях. Сколько денег уйдет на все это и потратят ли их по назначению – большой вопрос.